Маматалиев Марлен Абдрахмановичке берилет. Рахмат. Алмаз Акунжанович, мага Ала-Ай районунун Ак Босого айылдык кеңешинин депутаттары келип кетти да. Мына ошол айылдын тургундары жана айдоочулары Эркештам, Нура айылына өтүп атканда, ошол жерде Кызыл Суу деген пост бар. Мына ошол посттон Ички иштер министрлигине пропуск алышат. 6 ай, 6 айга чейин 1500 сомго төлөп алып калышыптыр да, мурда алчу эмес. Мына ошол маселени кайра ал айылга буга чейин болгон эмес, кайра алдыртып койсоңуздар. Эмне үчүн койгону дагы мындай белгисиз болуп атат. А негизи эле ушул өзүбүздүн жараныбыздардан ошол жерден ушул пропускту эмне үчүн алып атышат, эмне кажети бар, эмне керектиги бар, мына ошол боюнча дагы бир сыйра тапшырманы бердирип, анан жообун айттырып койсоңуздар. Эмне үчүн ушундай маалдарда биз азыр дагы дополнительно дагы акча элден алышыбыз керек да? Бул бир. Экинчиси, сиз жакшы билесиз.